2019-жылдын 10-апрелинде Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин ректору Канат Садыков Казакстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Карим Көкүрөкбаевди кабыл алды. Жолугушууда Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети менен Казакстандын жогорку окуу жайларынын ортосундагы кызматташтыкты өркүндөтүү, орто мектептердин бүтүрүүчүлөрүн эки өлкөнүн университеттерине кабыл алуу жана башка маселелер талкууланды. Казак элчиси Карим Көкүрөкбаев Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин ректорун жакында болуучу казак университеттеринин ректорлорунун жолугушуусуна чакырды. Канат Садыков жана элчи мырза казак, кыргыз бир тууган экендигин жана эки өлкө ортосундагы кызматташтык мезгилдик, зарылдык деп белгилешти. Енді.